Саламатсыздарбы, кабарлардын күндүзгө чыгарылышы менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолоева. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 14-ноябрдагы зилзалада Ысык Көл облусунун Тоң районунда 202 турак жайдын, 4 орто мектептин, бала бакчанын, реабилитациялык борбордун, маданият үйүнүн жана интернаттын дубалдарында жаракалар пайда болгондугун маалымдады. Жетегүз районунда да 15 турак жай көзөмөлгө алынса, Балыкчы шаарында 1 турак жайдын дубалында жаракалар пайда болгон. Ушул эле облусун Кажысай айылында да мектеп, бала бакча сыяктуу социалдык объектилер жана айрым турак үйлөр керектен чыккан. Буга байланыштуу Кажысайда окуу процесси убактылуу токтотулду. 14-ноябрда эртең менен Ысык Көл облусунун аймагында 2 жолу жер титиреп, биринчи жолкуда күчү 7 балга, экинчисинде 4 балга жеткен. Азыр чыгымдарды аныктоо иштери улантылууда. Өткөн жылга салыштырмалуу кыргыз-өзбек чек арасында катталган чыр чатактар 3 эсеге азайып, бирок кыргыз-тажик чек арасында инциденттер 2 эсеге көбөйгөнүн Кыргызстандын чек ара кызматы маалымдады. 2014 жылдын 10 айында кыргыз-тажик чегинде 32 чыр чатак катталса, кыргыз-өзбек чегинде 5 инцидент болгон. Бул маалымат 15-ноябрда Кыргызстандын чек ара кызматы өткөрүп жаткан жыйында айтылды. Чек ара кызматынын маалыматында соңку 10 айда кыргыз чек арачылары баасы 5 миллион сомго чукул аткезчилик товарларын 114 килограмм маңзачына жүздөгөн курал жарактарды колго түшүргөн. Ошто көпүрө курулушу келерки аптада башталат. Ош шаарынын Наваи көчөсүндөгү көпүрө курулушунун негизги бөлүгү кийинки аптадан тарта башталат. Бул тууралуу Азаттыкка Ош шаарынын вице-мэри Жапар Ормонов билдирди. Анын айтымында көпүрөнүн негизги бөлүгүн курууга жарыяланган тендер жыйынтыкталып, куруучу компаниялар аныкталган. Тендерге 320 миллион сом коюлган. Жыйынтыгында курулушту бүтүрүүгө 284 миллион сом сураган Сафари жана Мост строй отряд курулуш компаниялары тандалып алынды. 32 миллион сом үнөмдөлүп калган. Учурда курулушка даярдык иштери жүрүп жатат. Ош шаарынын Наваи көчөсүндөгү көпүрө шаардын мурунку бийлиги тарабынан бузулуп, кайра куруу иши токтоп калган болчу. Учурунда Оштун мурунку мэри Мелис Мырзахматов бул долбоорду кылым курулушу деп атаган болчу. Ошто муздаткыч жана кир жуучу машине куруучу завод ачылат. Аталган завод курулуп бүтүп, ушул жылдын аягына чейин пайдаланууга берилгени турганын Ош шаарынын бийлигинин маалымат кызматы кабарлады. Завод кытайлык инвесторлордун Жиммей биргелешкен ишканасы менен биргеликте курулууда. Ага жалпысынан 5 миллион АКШ доллары сарпталган. Завод иштей баштаган күндөн тарта Ош шаарынын 50 тургуну иш орду менен камсыз болот. Завод толук кубаттуулукта иштеген учурда 500 адам жумуш менен камсыздалышы пландалган. Буга чейин Ошто Кытай Кыргызстан биргелешкен гипсокартон заводу ачылган болчу. Ош шаарында укугу тепселенип, балдары менен көчөдө калган аялдардын саны артууда. Күйөөсүнүн зомбулук көрүп, таяк жеп, балдары менен кыштын күнүндө көчөгө куулгандардын укуктары тартип сакчылары тарабынан корголбой келет. Үй бүлө зомбулугуна кабылган аялдардын укуктары кагазда корголгону менен иш жүзүндө ал мыйзамдар иштебей жатат. Үй бүлө зомбулугунан 3 баласы менен барар жери жок калган аялдын өз укугу үчүн күрөшкөн бир күнүнө кабарчыбыз күө болуп келген. Жүзүн көрсөткүсү келбеген каарманыбыз жолдошу менен мындан 2 жыл мурун ажырашкан. Анын айтымында ал турмушка чыгарда күйөөсүнүн үй бүлөсү бар экенин билген эмес. 5 жыл чогуу жашап 3 балалуу болгон соң күйөөсү Орусияга барып мурдагы аялы менен жарашып алган. Мен кыркым чыга электе бул бияка үйүнө келип, үйдү карайм деп келип, аркы аялына келип жашап жүргөн экен эле. Кийин соседтер айтып берди. Анан уже мен менен жашап жүрүп, бала аялын деле төрөттүр, аны деле 3 балалуу кылып коюптур. Кийин мен балдарым экөөнүн ата энем чоңойтуп берели, экөөнү чоңойто албайсың, кыйналасың деп кайне кайнатам карашпайт балдарды. Анан ал Россияга кеткен, Россияга барып менен кийин дагы аял алып үйлөнүп алыптыр. Бир кыздын жана эгиз уулдардын энеси учурда барар жайы жок айла таппай турган чагы. Атасынан 3 баласына төлөнчү алиментти да 2 жылдан бери өндүрө албай жүргөнүн айтат. Квартирага чыгыш үчүн менин зарплатам жетпейт да агачы. Анан балдарымын кийим кечегизи, продуктазы, садигине мен вообще айлыгым жетпейт да. Өзүмдүн айлыгым азыр 5 миңге жетпеген акча да. Эми мен ал жерде дозум эме кылып бергендиги үчүн мен заодно майли ошол акча менен ошол жерде иштеген жеримде жатып калтам, зато квартирага кетпей атат. Үйүнөн тамак ашап келишет, эртең менен келишкенде мынан жооп алып.
Обедте эме кылышат, тамак калат ошончолом, анан ушундай өзүм бир 50 сом эме кылып алып жейм. Эне 2 жылдан бери сотко берип чечим чыкканы менен жолдошу аткарбай келет. Ош шаардык сотуда ага эч кандай чара колдонбой келүүдө. Айласы кеткен айым ак жүрөк кризистик борборуна кайрылган. Алар азыр эненин ишин карап, юридикалык кеңешин берип жатат. Эт экен же иштесе өтө ушу 1000 сом, 2000 сом зарплата салат экен деп ошондой справкаларды, фиктивный справкаларды алып келип тапшырып коюшуп атат да. Анан кийин алименти совсем мизер кылып. А бизде эгер сен иштебесең, эмне кылбасаң, мына бизде стат управление бар. Стат управление эсебинден ошондо азыр средний прожиточный зарплата неме шаардын ошо жашоочунун канча болсо, где-то август сентябрьлеринде ушу 10-11 азыр 12 000 жакын чыккан да ошо акча. Ошонун акчасын эсебинен тапшырыш керек, сөзсүз төлөш керек же мына. Мындан соң каарманыбыз менен бирге Ош шаардык сот департаментине бардык. Аталган мекеменин башчысы бул айымдын ишин караган адис жок деп башка бир жүйөлөрдү айтып жооп берүүдөн баш тартты. Бир топ убакыттан кийин сот департаментинин башкы адисинен жооп алалдык. Сот аткаруучулар тууралуу мыйзамы бар. Ошол мыйзамдардын негизинде карап туруп, алимент өндүрүп эмнеге өндүрбөй жатат, ал биринчиден ошол материал менен таанышыш керек. Анан ошол материалдарды карап чыгып, анан ошол материалдарды карап чыккандан кийин ошол негизинде гана айта алабыз да. Азыр бүгүнкү күндө ал материалдар менен таанышпайбыз. Эмне себептен, эмне үчүн өнбөй жатат, ал үчүн азыр мен үчүн белгисиз. Каарманыбыздын 2 жылдан бери өнбөй жаткан алиментинин суммасы 100 000 сомду түзөт. Бирок ал бул акчанын бир тыйынын да ала элек. Бул арада өз күйөөсүнөн зомбулук көргөн каарманыбыз 3 баласы менен шаардагы ишканалардын биринде баш калкалап келет. Учурда анын андан башка барар жери жок. Диний көз караш менен алганда да аялдын колунда калган балдарды багуу милдети ажырашып кеткенине карабай атанын мойнунда каларын эскертишет. Аял затынын материалдык жагы, моралдык жагы толук менен эркектин мойнуна жүктөлөт. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, балалуу болгондо кыз баланы бой тартып турмушка чыкканга дейин, уул бала балагатка жеткенге дейин толук багуу атанын мойнундагы шарият милдеттендирилген амалдардын бири. Ал эми алимент маселесине келе турган болсок, шарият дагы колдойт, түздөн түз ата буну төлөш керек. Колунда калган балдарды багуу менен бирге ар эшикти каккылап, өз укугун коргоо ажырашкан аялдардын мойнунда кала берүүдө. Үй бүлө зомбулугунан көчөгө куулган аялдарга ар тараптан жардам берген шаарда бир уч гана бей өкмөт уюмдар бар. Укук коргоо органдары болсо, мындай аялдардын укугун коргоого дилгир келишпейт. Мындан улам жылдап алимент ала албай, мүлккө ээ болбой, моралдык жактан сынган аялдардын саны арабызда улам артууда. Альбина Жолоева, Адина Досумбетова, Азам Бузриков, Ынтымак. Өткөн ишембиде Ош чек ара кошунунда жаш жоокерлердин ант берүү аземи өттү. Анда Ош, Чал Абад жана Чүй областарынан келген 147 жоокер мекенин коргоого ант берди. Эми алар окуу борбордо 40 күн даярдануу курсунан өткөн соң чек ара тозотуна кызмат өтөөгө жиберилет. Жоокерлер Өзбекстан, Тажикстан жана Кытай Эл Республикасынын чек ара тилкелеринде аскердик милдетин аткарат. Өз каалоосу менен ушу мекенди коргогон үчүн ата мекенибизге кызмат өтөйүн деп ушу 1 жылга кызмат өтөгөнгө жоокерлер келишти. Ант берүү аземинен кийин булардын окуу борбордо окуу тартиби боюнча окушат. 40 күн ичинде даярдык көрүп туруп чек ара тозот туруктарга жөнөтөбүз. 2014 жылдын акыркы 10 ай аралыгында Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматы тарабынан баасы 5 000 000 сомдук аткезчилик жолу менен ташылып бара жаткан жүктү колго түшүрүшкөн. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, жыл башынан бери чек арачылар 114 кг баңгизат, ок атуучу 10 курал, 164 курал жарак, 62 дана ок дары колго түшүрүшкөн. Ошондой эле жыл башынан бери чек арачылар күч түзүмдөрү менен бирге чек арада курал алып өтүүгө аракет кылган 4 адамды кармаган. Сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы жаңылыктар мына ушулар болду. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.